Москва шаарында үстүбүздөгү жылдын 15 августунда Ак Барс спорт клубунда Бостон спорт клубунун ачылыш аземине арналган кубогу болуп өттү. Кубоктун уюштуруучусу Бостон спорт клубунун негиздөөчүсү жана машыктыруучусу Эмиль Акуновдун айтуусунда, бул кубокты өткөрүүнүн негизги максаты Москва шаарындагы кыргыз спортчуларынын арасында мелдеш уюштуруу менен биримдикте, ынтымакта бололу деген аруу тилек. Бостон спорт клубунун ачылышына карата уюштурулган кубокко аталган клубдун машыктыруучусу Эмиль Акуновду колдоп, анын жакын достору, кыргыз биримдиги диаспорасынан Улан Кошматов, Евразия карт долбоорунун жетекчиси Марсель Салахунов жана башка ардактуу инсандар сөз сүйлөп, белектерин беришип, Бостон спорт клубунун иштерине ийгиликтерди каалап, куттукташты. Учурда Москва шаарында кыргыз мекендештеринин спорт сүйүүчүлөрүнө арналып ачылган 15тен ашуун спорт клубу бар. Ошол спорт клубтарынын арасында Бостон спорт клубу да кошулганына 4 айдын жүзү болуп барат. Спорт клубтун машыктыруучусунун айтуусуна караганда, бул кубокты спорт клубтун күрөшчүлөрү жакшы жыйынтык беришти. Бостон спорт клубунун ачылыш аземине арналган бул кубокко кыргыз спорт клубтарынын арасынан Бостон, Ак Барс, Таймурас, Тайм Мундус спорт клубтарынын жигиттери жана кыздары катышышты. Мелдеште Бостон спорт клубунан 6 жигит, Таймурас спорт клубунан 6 жигит, Ак Барс спорт клубунан 4 жигит жана Тайм Мундус спорт клубунан 2 жигит биринчи орундарды ээлешти. Ошондой эле финалдык оюнда Ак Барс спорт клубунан 70 килограммдагы салмактагы Райымберди уулу Айбек, Тайм Мундус спорт клубунан 77 килограмм салмактагы Мамытов Бакыт, Таймурас спорт клубунан 66 килограмм салмактагы Сакыев Шергазы башкы орундарды ээлешти. Кыздар арасында Бостон спорт клубунан Таалайбекова биринчи орунду ээледи. Көп утушка ээ болушкан командаларга орундар берилип, жыйынтыгында биринчи орунду Таймурас спорт клубу ээлеп, анын башкы машыктыруучусу Авазбек Акбаров, экинчи орунду Ак Барс спорт клубу башкы машыктыруучусу Жолдубай Мамашарипов, үчүнчү орунду Тайм Мундус анын машыктыруучусу Нурдин Момуновдор алышты. Patriot жигиттер келе жата тек туруп, алар үчүн ыйык, алар үчүн улуу ката мекен, ата журт деген жети тубан жерден биримдикте бекем. Алар элине, жерине жан берет, алар чын жүрөктөн терең ант берет. Алар бири-бирине туугандай ини, агадың өчүрүү жана урандары. Алгакандары сык күчтүү эр жүрөк келет, намысына бекел жерине тирек. Алар эр жүрөк жери үчүн күйөт, алардан ар бири чыныгы патриот. Жететиң жек көрөт, бөлүп бөлүнгөндө алардан ар бири тутат бүтүндүктү. Эзелтеден калган, сиңип калган канга, жериң үчүн көрөш, элиң үчүн алга. Жигиттер эр жүрөк, алар ким патриот, эли жерин сүйөт, албетте патриот. Мекенине күйөт, чыныгы патриот, алардын каны сык, жүрөгү от болот. Жигиттер эр жүрөк, алар ким патриот, эли жерин сүйөт, албетте патриот. Мекенине күйөт, чыныгы патриот, алардын каны сык, жүрөгү от болот.
бекер эместир. Ар бир акан тери текеге тез ал, элимден өл эри. Жүрөгүндө от ал олонгон неми, эли үчүн жерим экенин деми. Керегине жара, ажалга тик кара, ата мекен журт үмүтү шоң сага. Ар бир айткан сөз сен үчүн дем болсун, тилегеним болсо эртегиң кең болсун. Желегиң жел берейт, улуттуң жеңгендейт, көкүрөктөн терең жеңиште энчиле. Мекенчилер эй тикеңен тик тур, милдет үчүн эмес мекен үчүн бул. Эсиңе бек тут, сени менен эл журт, тереңенен дем ал, абаны чоң жут. Манаса таң болгон, эли жерин сүйгөн, эреми сен болгон, мекенине күйгөн. Жигиттер эр жүрөк, алар ким патриот, эли жерин сүйөт, албетте патриот, мекенине күйөт. Чындыгы патриот, алардын каны ысык, жүрөгү от болот. Жигиттер эр жүрөк, алар ким патриот, эли жерин сүйөт, албетте патриот, мекенине күйөт. Чындыгы патриот, алардын каны ысык, жүрөгү от болот. Эли жерин сүйөт, албетте патриот, мекенине күйөт. Чындыгы патриот, алардын каны ысык, жүрөгү от болот. Жигиттер эр жүрөк, алар ким патриот, эли жерин сүйөт, албетте патриот, мекенине күйөт. Чындыгы патриот, алардын каны ысык, жүрөгү от болот. Патриот, патриот, патриот. Mahmut